Salamatсыңар балдар. Кутмандуу күнүңөр менен. Бүгүн биз табият менен тагдырым аттуу темадан адам менен жаратылыштын окшоштуктары тууралуу кызыктуу баян куруп, аягында бул темага байланыштуу жомокто окуйбуз. Балдар, табият менен адамдын окшоштуктары жөнүндө билүү чындыгында эле кызык. Анткени биз мурда анчалык ойлобогон ал окшоштуктар кадимки эле өзүбүз басып жүргөн жерден башталат. Белгилүү окумуштуу маркум Сабыр Иптаров агайыбыз да Кыргыз жан дүйнөсү аттуу эмгегинде жаратылыш жерден башталаарын, ал эми адамдын денеси да жерден тураарын белгилейт. Чынында эле биз адамдар эгерде башыбыз ооруса, мына бул жерим ооруйт деп башыбызды көрсөтөбүз. Көзүбүз ооруса көзүбүздү, жүрөгүбүз ооруса жүрөгүбүздү колубуз менен сайып көрсөтүп, өз денебиздин ошол ооруган бөлүгүн жер деп атап, тулку боюбузда жер бар экенин өзүбүз таанып, өзүбүз моюнга алып жатпайбызбы? Демек бул мисалдар жаратылышта гана эмес, биздин денебизде да жер бар экенин ырастайт. Айрым бир мүнөздүү белгилеринен улам жаратылыш менен адамдын дагы бир таң калаарлык окшоштуктарын байкоого болот. Мисалы күн жылмаят, адам оортунан жылмаят. Күн бүркөлөт, адамдын кабагы бүркөлөт. Жамгыр төгөт, адам көз жашын төгөт. Күн ачылат, адамдын кабагы ачылат. Табият сулуу, аял заты энелер сулуу. Теребел уктайт, көөшүлөт. Адам да уктайт, көөшүлөт. Күн мээримин төгөт, ата эне, мугалим мээримин төгөт. Балдар, жогоруда биз жаратылыш менен адамдын мүнөзүнүн окшоштуктары жөнүндө сөз кылдык. Эми жаратылыш менен адамдын дене түзүлүшүнүн кандай окшоштуктары бар? Мына ошол тууралуу сөз кылалы. Жаратылышта талдын, суунун, тоонун башы бар. Адамдын да башы бар. Тал дарактын, мөмө жемиштин, чөптүн тамыры бар. Адамдын кан тамыры, тек тамыры, сөөк тамыры бар. Жүгөрүнүн чачыгы бар. Адамдын чачы бар. Булактын көзү бар. Адамдын да көзү бар. Мисалы күндүн көзү булуттун артынан жылтырап көрүнөт. Ал эми жаңы ойгонуп төшөктөн башын чыгарган баланын көзү да жылтырап көрүнөт. Булактын көзүнө таш толтуруп бүтөсөң булганат. Суу чыкпай соолуп калышы да мүмкүн. Ал эми адамдын көзүн булгасаң ооруйт, көрбөй калышы мүмкүн. Тоонун чокусу бар. Адамда да чоку бар. Тоонун күнгөй, тескей деп аталган эки бети бар. Адамдын да эки бети бар. Тоонун тумшугун адамда мурун дейт. Тоонун кыры адамда кыр арка деп аталат. Адамдыкындай эле тоонун да койну бар. Аны акын атабыз Аалы Токонбаев поэзия тили менен тоо койнунда кышкы түн айран төгүп койгондой деп салыштырат. Адамдыкындай эле тоонунда боору, капталы бар. Ошондуктан малчылар капталдап басып тоо бооруна мал жайышат. Көрдүңөрбү балдар? Тоо менен адамдын дене түзүлүшү да окшош. Балдар, дагы бир кызыктуу ой бар. Көрсө адам менен табият бирин-бири толуктап турат экен. Кантип? Биринчиден жаратылыш адам камкордугуна ар дайым муктаж. Ал эми адам жаратылыштын көз тайгылткан көркүнө, таза абасы менен тунук суусуна муктаж. Мисалы жаратылышта өскөн бактырактар кычкылтек бөлүп чыгарып, абаны тазалап турат. Биз адамдар ал таза аба менен дем алабыз. Эгерде биз жаратылыштын тазалыгы үчүн кам көрбөсөк, ал бузулат. Жаратылыш бузулса, экология бузулат. Экология бузулса, аба бузулуп, андан дем алган адамдар ооруп калат. Экинчиден биз мал багып, бактарак тигип, мөмө жемиш өстүрүп, талааларды сугарып жаратылышка кам көрөбүз. Бирок андан кайра А, Б, С, Д, Е, калий, кальций, магний өңдүү витаминдер менен минералдарга бай дан азыктарын, эт, сүт азыктарын, жашылчалар менен мөмө жемиштерди өндүрүп алабыз. Анткени ал витаминдер менен минералдар биздин организмибизге абдан керек. Көрдүңөрбү балдар? Бул мисалдар адам жаратылышка кам көрүп, өзү андан азыктанып турарын далилдейт. Балдар, эми табияттын адам баласына пайдалуулугу жөнүндө жазылган Ачуу душман акылдос деген жомогумду окуп берейин. Илгери бир абдан каардуу хан жашаптыр. Ал жөнөкөй эле нерсеге кыжырдана берчү экен. Ачуусу келгенде тим эле кабагына кар жаап, көздөрү чакчайып, муруттары бириндеп кетчү экен. Анын мындай кыялын билгендер сүйлөшкөндөн да заарканып турчу.
Ошентип болор болбос нерсеге деле ачуулана берген хандын чекесине бырыш түшүп, мүнөзү орой, кебетеси абдан коркунучтуу болуп баратты. Анын бул жаман адаты акыры өзүн эле баш оорлук кылды. Бир күнү ал баш оорусуна чыдабай дарыгер чакыртты. Бирок аны эч ким айыктыра албай койду. Ага каарданган хан элди жыйнап алды да минтип буйруду. Мени айыктырар дарыгер тапкыла. Эгерде таппасаңар башыңар алынат. Аны уккандар нары бери чуркап, дарыгер таба албай аргасы кетип турганда эл арасынан бир акылман чыгып мындай деди: "Ханым, сабыр кылыңыз. Дарыгер таба албайсыңар деп өз элиңизди күнөөлөп баштарын алдырып койсоңуз, анда айтыңызчы, кимге буйрук берип, кимге хандык кыласыз?" Өмүрүндө өз күнөөсүн моюнуна алып көрбөгөн хан акылмандын кара кылдык ак жарган калыс сөзүнө жыгылып мындай деди: "Туура айтасың, акылман. Анда бул буйругум жараксыз болсун." Акылмандын ага ичи жылып мындай деди: "Ханым, эгерде мен койгон эки шартты аткарсаңыз, ооруңузга даба табылат. Айтчы, ал кандай шарт?" "Биринчи шартым, менин айтканымды аткарамын деп убада бериңиз. Экинчиси, дарылана баштагандан кийин эч кимге ачууланбашыңыз керек." Аны уккан хан ордунан атып туруп: "Жок, жок, андай болбойт. Ачууланбай кантип тура алмак элем? Андан көрө айтчы, менин баш оорумдун себеби эмнеде?" деди. Акылман ага: "Ханым, сурадыңыз, ачыгын айтайын. Сиз өзүңүздөн башкаларды таптакыр баалабаган өзүмчүл адам экенсиз. Ошондуктан эч кимди жактырбай ачуулана берип, акыры минтип баш оорлуу болуп калыптырсыз. Бул сиздей ханга жарашпаган өтө жаман адат", деди да басып кетти. Хан экинчи жолу өз кемчилигин моюнуна алды. Арадан убакыт өтүп, баш оорусу күчөгөндөн күчөдү. Бир күнү ал оорусуна чыдабай, акылманды чакыртууга аргасыз болду. "Шартыңа макулмун. Кана тезирээк дарылай баштагын", деди ал адатынча буйрук берип. Акылман тоо арасынан бир салкын өзөндү тандап алып, шараккан суунун жээгине боз үй тиктирди да: "Ханым, сиз эми эч нерсени ойлонбой, мына бул шараккан суунун шоокумун тыңшап, тоонун таза абасынан дем алып, жер кыдырып, эс алып жатышыңыз керек. Менин сизге берер касиеттүү дарым ушул. Эгерде муну аткара алсаңыз, анда бат эле сакайып кетесиз", деди. Хан макул болду. Күн сайын суунун шарын тыңшады. Эс алып мээси сергиди. Тоо аралап ээн эркин басып, айлананын кооздугуна суктанды. Көңүлү ачылып, ачууланбай калды. Кең пейил мүнөз күтүп, башынын ооруганы да басылды. Хан ошондо акылманга ыраазы болуп, рахматын айтты. Эмгегин баалап, алтын, күмүш берип, урмат сый менен узатты. Ошентип каардуу хан акылга баш ийип, тоонун таза шараккан суусунун касиети менен баш оордон айыкты. Ачуунун ден соолукка душмандыгын, ал эми акылдын достугун түшүнүп, сабырдуу мүнөз күттү. Адилеттүү бийлик жүргүзүп, урмат сый көрүп, бактылуу жашады. Балдар, силер бул окуядан кандай таасир алдыңар? Албетте бул тоолор менен өзөн суулардын адамга тийгизген пайдасынын бир гана учуру. Демек биз адамдар өз мекенибиздин жаратылышын көздүн карегиндей сактап, ага көбүрөөк кам көрүп жашоого үйрөнүшүбүз керек.